Кыргызстанда зомбулукка кабылган аялдар жөнүндөгү фактыларын буга чейин жалпыга маалымдоо каражаттары бир канча ирет жарыялаган. Бирок ошол эле мезгилде ачыкка чыкпай жашыруун бойдон калгандары да кездешпей койбойт. Секелей кыз мезгилинде зордук зомбулук көрүп, бирок ошол окуяны жүрөгүндө 23 жыл бою сактаган каарманыбыз менен тааныштырам. Мен өзүм аябай катуу жаман сездим. Ыйладым, катуу ыйладым. Эркектерден коркуум дагы эле токтогон жок. Жеке коопсуздугуна байланыштуу каарманыбызды Жанара деп атап, жүзүн жаап, үнүн өзгөртүүгө аргасыз болобуз. Жанара айым учурда 35 жашта, бир баланын энеси. Каргашалуу окуя мындан 23 жыл мурун 12 жаш курагында болгонун анын ата-алаш агасы зордуктоого аракет кылганын айтып берди. Ошол окуя болгон мезгилде мен 12 жашта болчум, өспүрүм курагым. Өзүмдүн атамдын мурдагы жубайынан балдары болгон. Анын бирөөсүн биз менен кошо багып жүргөн апам. Анын бир күн атам менен апам бизди таштап, менин инилерим бар. Анан ошол өгөй агам болуп кошо таштап кетти. Тойго кетишкен. Анан аларга тамагын берип жатып уктаганбыз. Анан бир мезгилде түш аралаш мага муздак бирдемке келди койнума. Көзүм ача калып ойгонсом жанымда жанагы өгөй агам: "Сен унчукпай жатып тур, апамдар азыр келбейт, атаң менен апаң азыр келбейт. Азыр эгерде сен жөн жатпасаң, мен сени эшикке караңгы түндө эшикке алып чыгып коем, коркосуң" деди. Мен коркчу элем караңгыдан. Кыйкырганга дагы мүмкүнчүлүк берген жок, эгер кыйкырсам деле жанымда инилерим бар болчу, алар ага күчү жетпейт эле. Мен өзүмө келе баштадым, ага уже коркуум. Ага чейин түш аралаш эмне болуп атканын түшүнбөсөм, мен мага уже оозуман соргондон кийин мен зордуктоого аракет кылып атканын байкадым. Байкап күчүм жетишинче түрткөнгө аракет жасадым. Бирок ал менден 7-8 жаш улуу, анан баягы күчкө толуп турган мезгил экен, кыймылдаган да жок. Өзүнүн оюндагын жасай берди, мени кармалап. Мен өзүм аябай катуу жаман сездим. Ыйладым, катуу ыйладым. Анан ыйлап баштаганымда мага кайра келди дагы ачуу көз караш менен карап мага айтты: "Эгерде ушул мен кылган нерсемди эртең сен атама же апама айтып кое турган болсоң, мен сенин апаңды пычак менен сайып өлтүрүп коем" деп айтты. Мен ушул сөзүнө ишендим, корктум. Чын эле бир күн пычак сайылбаса деле балким бир уу берип өлтүрөт деп айталган жокмун. Бул окуядан кийин Жанар айымдын ата-алаш агасы кайрадан бир жылдын ичинде 3-4 ирет күч колдонуп зордуктоого аракет кылган. Ошондон улам Жанар айым үйдө агасы менен жалгыз калуудан коркуп калганын айтат. Тилекке каршы бул окуяны эч кимге айта алган эмес. Бул нерсе бир эле жолу болгон жок. Ушундай эле окуя 3 жыл, 3 рет, 4 рет, 1 жылдын ичинде 3-4 ирет кайталанды. Акыркы жолда мен койнума кирип келгенде мен аны апама айтам деп аябай катуу тырыштым. Мисалы мен кичинекей мезгилимде, мисалы 6-7 жашта эмнени билесиң? Ал мезгилде достор эркек бала, кыз бала аралаштырып ойнойсуң да, ошолор менен узагыраак жакка ойногону кетип калсам, апама артыман аңдып барып, мен түшүнбөйт элем. Мисалы сен чубукту алып келип мени чапчы да, сен ушул эркек балдар менен, кыз балдар деле бар ал жерде, алар менен эмне кылып атасыңар, кайка кирдиңер, эмне кылды, шымыңы чечтиби, анан эмне кылды деп ушинтип айтчы да. Мен аны түшүнбөйт элем, апама коркконунан
мага еш ким еш нерсе кылбаса деле шыбым чечти ооба деп апам сөзүн кайта кое берчүмүн. Себеби ошентип айттыргычаңды ишенбей мага ура берчү деп чук мененчи. Ошол апам ишенбеген үчүн ошол агам мага кол салып койнума киргенин да айта алган жокмун. Эгер ушуну айтсам сен өзүң ушуга кыйшаңдагансың деп айтат эле. Билет элем аны. Ошентип айта алган жокмун апама. Жанарайымдын бир уулу бар. Бул окуядан кийин аял менен эркектин ортосундагы мамилени зордуктоо катары көргөнүнө байланыштуу тилекке каршы жолдошу менен эки жолго түшкөнүн айтат. Азыр ошол коркуу эркек балага болгон коркуу менде ошол окуядан кийин пайда болгон болсо керек. Учурда азыр менин бир балам бар. Бирок эркектерден коркуум дагы эле токтогон жок. Мисалы күйөөм менен бир жылга деле жетпей жашадым, аз эле жашадым. Ошол аралыкта күйөөмдүн аял менен эркектин болгон мамилесин мен зордуктуу катары кабыл алчу элем, аябай коркчу элем. Ушул менин коркуума, менин чочулоомо тажады күйөөм, билбейм. 6 ай жашадым, боюмда бар мезгилимде ажырашып кеттим. Азыр деле эркекке болгон кабылым жок, эркектерге болгон ишенимим жок. Алар ар бири ошол мен жана мен койнума кирип келген агамдай чырткыч айван сыяктуу көрүнөт. Мен ушу кош бойлуу уулумда, кош бойлуу мезгилимде ичимдеги кыз болсо экен деп аябай тилендим. Себеби мен мындай көөдөнүмдөгү боштукту кызымды тарбиялап, туура тарбиялап, аны угуп түшүнүү менен толтурайын деген оюм болду. Эгер кыз төрөсөм, мен аны төрөлгөндөн тарта бойго жеткенче же турмушка узатканча бардык нерселерин угуп, түшүнүп тарбияны туура бергим келди. Кыз баланы түшүнүү керек, анын сөзүн угуш керек. Ал бул жашоодо үйүндө жөн эле конокта аны убагында түшүнүп ала билиш керек. Мен кыз төрөсөм, эгер кыздуу болсом, ушу кызыма башкача тарбия берем деп ойлондум эле. Ошо ушундай туңгуюк мен окуямдан кийин азыр негизги коомчулукка кызыңарга көңүл бургула, кызыңарды кичинекейинен түшүнгүлө, уккула, тарбия бергиле, эркелеткиле, уккула, анын ичинде болуп аткан нерсесин баарын угуп жардам бергиле. Жана райым гана эмес, дагы көптөгөн башка инсандарда үй бүлөлүк зомбулукка кабылганын айта албай жашырып келет. Бул көрүнүштөрдүн баары коомдогу стереотиптердин жана башка түрдүү агымдардын эркек менен аялдын ортосундагы тең укуктуу жана тең салмактуу мамилелерди түзүүдөгү терс таасир берерин адистер айтып келет. Андыктан кыргыз коому биздин аталарыбыз менен энелерибиз айткандай, кыздын 40 чачы уулу, ал эми жигитке 70 өнөр аз дегендей, жигиттерге биринчи кезекте кыздарды, башкача айтканда энелерди, карындаш эжелерди сыйлоо өнөрүн үйрөтүү камсыздалса, ошол эле мезгилде аялдардын эркектерге карата болгон мамилесин тарбия маселелерине кошулуусу биздин коомдун жакшы нукка өзгөрүүсүнө өбөлгө түзөрү мүмкүн беле. Гендердик теңсиздик да болуп атат да. Мисалы зордуктап таштап кеткен эркек балага биздин коомчулук эркек бала тарап болуп кетип атабыз 100%. А кыз бала өзү мынтип кыйшаңдабаса же өзү мынтпесе мындай окуяга болмок эмес, өзүң ушинтип жүргөнүң үчүн эркек бала күнөөсүз, ал сен зорлуктап койгонго акысы бар деп аларга багыт көрсөтүп коюп атабыз да. Анан ошого айтарым,
қыз баланы дағы еркек баланда бірдей қарайды. Қыз баланы деле мұқтаждығы бар, еркек баланықы деле бар. Гендердік теңсіздік бойынша, мысалы өлкөді гендердік теңсіздік бойынша бір қанча іш шаралар болады. Бізде деле ұшыл нерсені, ұшыл жаштайынан, бала үй бүлөдөн ұшыл тәрбиялаш керек. Қызға деле, балаға деле бірдей мамиле қылыш керек. Мисалы, уул бала, сен көрөк жешин керек, анан сен сырттағы ішті көп жасайсын, анан сен ұшуға тамақ алып келіп бер, сен жасап берішін керек. Құрсағы той ұтау, той бойтауы. Ешкімді қызықтырбайды да. Ошет өз-өз турамес мамиле қылып қалып отауыз да. Ошет қыз баланын екінші өчіртті көріп отқанымыз үшін қыз балдар өзінің ішіндегі нәрсені даз жақын апасын айта алмайды. Кыргыз Республикасынын Улуттук статистика комитетинин 2023 жылдын 13 декабрында жарыялаган маалыматына алайык. 2022 жылы үй-бүлөдөгү зомбулук фактылары боюнча кайрылгандардын 92% жакыны аялдар болуп эсептелинет. Жалпы кайрылгандардын саны 14525 болсо, алардын ичинен 11471 аялдар, 3054 эркектер. Жалпы кайрылгандардын ичинен үй-бүлөдөгү зомбулук фактылары боюнча кайрылгандардын саны 9959. Алардын ичинен 9131 аялдар болсо, 828 эркектер.